Тажибаев кадимки Жигулиден кичинекей трактор курап чыккан адам. Ал энисинин белине байлап алып, бул ишти бир айдай убакыттын ичинде аткарган. Мындан деле аз убакыт кетмек, Ысык Атадан Бишкекке улам тети издеп чапкылап жүрүү убакыттын көйүл жолдо өттү. Болбосо бир айга жетпеген убакыттын ичинде мындай кол арага жараган тракторду курап коюш оңой, дейт Тажибаев. Карманыбыз Баткендин Айдаркенден келген. Кышкысын Ысык Атада жашаган ата энесин караганы келип, бош убактысын техника кармоого жумшаган. Бул тыпырайган сары трактор бардык айыл чарба иштерин аткарууга жарайт. Жер айдайт, жүк ташыйт, кышында короонун карын сүрүп, күзүндө картошка түптөйт жана казат. Трактор курап чыкканга бир айдан ашты. Мындай мыякылгана 45 күндө чыгарып ушул тракторду. Жүгүлөрдөн жасайлы деп мындай иниме көз кеңешип анан ушул бир жүгүлүн алып келип жасалдык. Жүгүлүнү айдаганга эле алдык өзүчү. Айдаганга алып анан ушул трактор жасабайбы деп иниме көз. Ушу чачып таштап трактор жасадык. Кышында бул жерде мен жумуш жок, өзү Оштон келгем мен. Айдыркен Баткен областынанчы. Бет ата энем жашайт да. Кышында келип ушуларды караганча эми кичине бош отурбайын деп ушуну жасалдым. Жер айдаган кош тартканга жарайт. Пристеп койсоң ага жарайт. Жазында кандай эле жумуш болсо баарына жарайт. Кышын жүк ташыса болот пристеп тулдаган бе. Мырза Тажибаевдин атайын деле билими жок. Кичине кезинен эле унаа айдоого кызыгып, атасын ээрчип жүрүп, техниканын тилин түшүнүп алганын айтат. Колунда бир нече айыл чарба техникасы бар. Алар бузулса, өзү эле оңдоп алып, элге кызматын көрсөтөт. Өзү кичинекейинен эле техникага жакын болчумун. Кичинекейинен техникага жакын болушун көп чукулагам өзүчү. Көп нерселерди эле жасагам. Биринчи кылганда эле ошо жүгүлүнө чачып моторну бул жака койгон. Бунун азыр мотору полностью эле бул кадимки эле ошол жүгүлүнүн мотору турат. Коробкасы жүгүлү. Баары эле ошол жүгүлдөн эле куралган. Эч кандай менен жүгүлүнөн даже радиаторуна чейин койдук да. Даже рулевой червак баардыгы эле жүгүлү. Бунун бир эле эмесе бул арткы задний мост деп коет, ушуну газ 53 советский ошолун койдук. Алдыңкы дөңгөлөгү жүгүлүнүн эле дөңгөлөгү. Ошондо бул задний мостту коюп атпайбызбы? Газ 53-түкүн коюп атабыз, анын ичинден дагы оборотту азайтып берет да ал. Жүгүлүнүн өзүнүн обороту улдам. Ошого булкун койгонбуз. Ага чейин дагы ремен менен мындай септ менен коюлган. Мебесин ошондон коюп өткөнбүз күчүн. Себеби өзүн промой кылсаң мебе ылдам кетет жүгүлү жолунда. Мындай жер айдаганга чарба иштерине жарабайт. Азыр бул жер айдаганга болот. Артына эртең убакыт болбойт да эми прицептерди жасайбыз. Кыргызстанда тоолуу жер болгондон кийин дизель койбодук. Кандай суук болсо да бензин да эми ошол жүрөт деп ошонун бензиндин жүгүлүнүн моторун койдук. Болсо бул ишетил муну полностью вручную жасадым. Мына иниме айтты ушул баарын сварочный работаларды ушул кылган баарын. Кичинекей тракторду жүгүлүнүн тетиктеринен курап чыгууга жалпысынан 80-90 миң сомдун айланасындагы каражат кеткен. Трактордун арткы бөлүгүнө газ 53 жүк ташуучу унаасынын алдыңкы дөңгөлөктөрү орнотулган. Ал эми рулу Mazda маркасындагы унааныкы. Жүгүлүнү баарын эсептегенде ушу 80-90 барып калды. Бул тракторду жасап краскасын багыны кое элек бир оборотун өзүн текшерели деп айылга чыкканбыз. Анан ошол жерде анысынысы тартып видео таркап кеткен дечи. Бүтпөгөн видеолор таркалган. Ошол видеодон кийин бак койгом алдында ошол мебеде көрсөңөр мол жерге баклашка байлап койчубуз. Ошо баклашка менен тартылган. Бул жерде сидене жок болчу. Моларды кийин ошондон кийин жасалган жумуштар булар. Бул багыбыз кадимки эле союздан калган 20 литрлик бак канистра. Ушуну местан экономдоп жайына экономдоп сиденага акка сөйгүнгүч кылып коюп койдук. Бул 20 литр бензин куюлат буга. Урулду бул урул эми бир эле шеттеме болуп калды. Урулду башка Mazda деп ушунуку кичине мебеси
көлөмү мына жерге туура келгендиктен могусу жоонураак, жүгүлүнүкү ничкерээк, анан көлөмү кичине мындан чоңураак экен, ошон үчүн Mazda'ныкын коюп койдук бурун. Базарга кайрага эле запчастка барып атсаңыз, суроо жаралган жаратыштыбы, эмне жасап атасыз дегендер болдубу? Кызыккандар көп болду базарда да. Баары мен жүгүлүгө деп бир запчасть сурай, жүгүлүнү маркасын сурайт. Жүгүлү эмес, биздики трактор. Десе кандай эле трактор деп кызыккандар көп болду. Анан анча-мынча видеолор болчу, ошо видеону көрсөтүп анан алып жүрдүк. Темирбек Досполов тракторду курап чыгууда ширетүү иштерин аткарган. Ал дагы техникага кызыгып, эгер мырза агам Айдаркенге кетсе, өзүм жалгыз эле трактор курай ала турганмын дейт. Техниканы куроодо эң оор учур газ 53 унаасынын дөңгөлөгүн салуу үчүн мостту кесүү процесси болду дейт. Эң эмеси кыйын иш, мостту укорачтеткен болду да, кескеч. Бул чоң болсо, размерге коюп туурап, кайра-кайра кесип. Основной трактордун почти 100% эседан болот сваркасын мен жасадым. Мост 53-түн мосту газондун. А передний швеллерден эметип койдук, мындай типа плавыш сыяктуу кылып да, глушитель. Мындай көрүнгөн менен бунун ичинде көп секрет бар. Эми аны билгендер билет болуш керек, анын чамчасында табышмак сыяктуу эле да, бир аз катуураак, бирок муну шумоизоляция кылып туруп, мындайыраак чыга турчу узун болот. Бул жактан ичинде камералар бар, 4 камера, 5 камера бар ичинде. Ичинде бөлүнүп жанагы чоң узун болгон эме трубадан жок болгон үн, бул жерде деле тоже жок болот. Антифриз болот бул. Суу тоңбой турган суулар жана кадимки эле машинага куюлган эмеден куюлат кышкысын. Азыр бул суу эле. Экономдуу карлик тракторлор негизинен Япония жана Кытайдан алып келинет дейт Мырза Тажибаев. Анын айтымында бул жаңы куралган техника дал ошол Кытай, Япония чыгарган тракторлор жасачу иштин баарын аткара алат. Алардан артыкчылыгы, эгерде бузулуп калса, тетиктерин табуу жана оңдоп алуу оңой. Базарга барып, мына чет өлкөдөн келген тракторлорду алсак деле болот. Просто өзүбүздүн кызыкканыбыз үчүн ушуну жасайлы деп анан арзанап түшөт экен. Кандай эле ишке иштетсек, либо мебед азыр базарга барсаң, либо эле запчасыны базардан табасың жүгүлүгөчү. Наркы чет өлкөдөн келген тракторлорго заказ кыласың, Кытайдан алган болгонсуң, Кытайдан заказ кылыш керек, Япониядан алган болсоң, Япониядан. А биздики бул ушу союздун эле баары деталдары ошол. Кайсыл эле жерден болсо таап алып келип түзөтүп кете бересиң. Трактордун иштеп чыкчу жактары көп. Азырынча анын алдыңкы жарыктары коюла элек. Ошондой эле кошумча оор соко, чакан чиркегич жана башка шаймандар менен жабдуу иштери бар. Кече жакында эле чарбактагы 20 соттук жерди ушул трактор менен айдап картошка тигишкен. Бир адам 2 күн коротуп касчу жерди тракторубуз жарым саатта айдап койду дейт каарманыбыз. Ошондой эле кошуналар тракторду көрүп кызыгып, бакшактуу бакчаларын айдоого чакырып жаткан учурлары. Кичинекей трактор чоң техникалар кире албаган жерлерге оңой кирип, иш бүтүрүп чыгууга абдан ылайыктуу келет экен. Жок, ушуну менен эле айдап картошка, кече күнү картошка, пияз баарын эле ушундай эле айдап бүтүрүп койдук. Кече 20 соттук жер айдадык, где-то ошол 20 минут, жарым сааттай болуп калды окшойт э. Жарым саат, 1 сааттай э. 1 сааттай эми ошол 20. Кысканда канча убакыт кетет? 20 соттук жерди кол менен казганда бир адамга бир күн болбойт го дейм. Андан көп убакыт кетет. Бул менен жарым саат. Мында жарым саатта бүтүрүп, кайра ошол картошканы отургузуп койдук. Жана картошка казган техника болот го? Күзүндө ошону орнотсо да болот. Ошону да орнотобуз. Баардык чарба иштерине кайсыл мебе керек болсо, аркасына аспаптарычы, ошонун баарын жасайбыз. Глушительни ушул үнүнү кичине азайтканга аракет кылуутабыз, эми буюрса дагы үнүн азайтабыз. Анан могул жерлерде биздикиде артында бом деп коет, айлантырган. Мындай мебелди койсоң айлантырган бир кардан чыгарыш керек, ошону кошсок, ошону менен ушу коюбуз ошол эле. Анан соко жасайбыз. Көптөгөн нерселерди жасап бүтүрөбүз эми. Убакыт жеткен ушул болуп калды эми мебегечи. Караңгыга эми фараны, ошол фараны кое элекмин. Энди арткы стоптору бар эле иштеп, бар эле эме болуп турат. Энди алдыга ошо фара койсок караңгыда айдаганга болот.